Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар, эфирде Босого, аны мен Молдоалиев Орозбек алып барам. Байланыш телефону 68-06-06. Бүгүн исламга жана демократияга салыштырма көз караштар маселесин көз каранды журналист Кыргызстан мусулмандар диний башкармасынын борбордук текшерүү комиссиясынын мурунку мүчөсү Улан Ажисаков жана Кыргыз Республикасынын дин иштер мамлекеттик комиссиянын адиси белгилүү теолог Эсенгелди Ажы Максутов Жумакунов менен бирге талкуулайбыз. Кош келдиңиздер Босогого, урматтуу жолдоштор. Биринчи маселе бул эми дин ар бир адамдын өзүнүн ички дүйнөсүндө өзү сезген, башынан кечирип жаткан, анын турмушуна тиешелүү көрүнүш. Бирок акыркы жылдарда дин маселеси айрыкча ушу ислам дини татаал талкуулардын темасы болуп, ушул темалардын маселеси болуп, кайсы массалык маалымат каражатын карасаңыздар эле ушул исламга тиешелүү маселелер көп талкууланып атат, жалпы эле диндерге. Ушунун себеби эмнеде? Ушу сиздердин пикириңиздерди ушул боюнча уксак, кимиңиздер баштайсыздар? Сизди баштайсызбы, Эсенгелди Ажы? Рахмат. Чынында эле сиз белгилеп кеткендей эле акыркы учурларда ислам дини ушул дүйнөлүк масштабта өтө талкууга тема болуп турган учур. Себеби дегенде саясат жагынан дагы, ошондой эле пикир жагынан, маданият жагынан болсун, ислам дини акыркы учурда өтө активдүүлүк көрсөтүп жатканы талашсыз. Ошол эле жакынкы чыгыш өлкөлөрү, ушул Египет, Тунис жана Марокко, Сирияларда болуп аткан окуялар, ушул араб жазы деп башталган окуялар ушул айрыкча ушул ислам дининдеги ишенич, ислам дини ишеничин карманган инсандардын ушул согушка болгон көз карашы, демократияга болгон көз карашын аябай талкууга салып койду да. Мисалы ошол эле карап көрсөк, алып айтсак, Тунисте революциялар, толкундоолор башталып, бирок тынччылык жолу менен аяктады. Анан жакшы бир демократиялык нукка түшүп баратат өлкө. Бирок тескерисинче айрым өлкөлөрдө согуш кайтып. Жалгыз эле удачный мисал ушуга дейм. Азырынча чынында эле ошол болуп атат. Андан башка учурунда үлгү болуп келе жаткан айрым өлкөлөр болсо, акыркы учурларда демократиядан тайып баратканы көрүнүп атат. Бирок мисалы Малайзия өлкөсүн карап көрсөк, ийгиликтүү бир шайлоо өткөрүп, баягы авторитардык режимге айланып бараткан өлкөнү демократия жолу менен жеңип чыкканы жакшы бир саамалык болуп калды. Ошол эле коррупциялык көрүнүштөрдүн баягы жыйынтыгы болгон акчалар мамлекетке кайтарылды ошол жерде. Толук кайтарыла элеген, бирок баштады. Башталып баратат. Андан сырткары негативдүү жагынан карасак, ошол эле Сирияда болгон окуялар, миңдеген үй бүлөлөрдүн жарандардын качып чыгуусу, миңдеген өлүмдөр менен коштолгон кандуу кагылышуулар өтө терс таасирин калтырды. Ушул жерден суроо туулуп жатат да, баягы ислам дини башында үмүт пайда болгон, демократиялык бир толкундоолор болуп, бир ислам өлкөлөрү дагы демократияга жетеби деген бир үмүт болгону менен азыр ал үмүт кичине майтарылып калды десек болот. Себеби ал жерде баягы куралдуу жихадист, такфирист, террористтик уюмдар ишке аралашып кетти. Мына ушулардын баардыгы сиз айткандай эле баягы ислам дининин азыркы учурдагы абалы, маданияттарга болгон салымы кандай болот деген маселелерди жаратып койгону талашсыз болду. Себеби учурунда 90-жылдардын башында белгилүү политолог, американдык жазуучу Хантингтондун бир теориясы болгон да, баягы маданияттар кагылышат. Ушуга чейин цивилизациялардын кагылышы деген теориянын бир кандайдыр бир деңгээлде чындыкка жакындаган тилекке каршы көрдүк да. Эми бирок ушулардан сабак алуу менен мусулмандар кайрадан баягы тынчтык ынтымакка келип, жалаң эле кагылышуу, тирешүү, бирөөлөрдү баягы динге байланыштуу жек көрүү сыяктуу көрүнүштөрдөн алысыраак болуп, ушул демократиялык жолго мындай ынтымакка кайтат болуш керек деген ойдобуз да.
Бул жакшы маселени баштап койдуңуз. Эми бул ислам негизи ушу жакынкы чыгыш мамлекеттери исламнарыялы, ислам дүйнөсү менен деген ат менен кеңилүү белгилүү болгон өлкөлөрдө традициялык коом демократияга кирип кетиши өтө кыйын экендигин көрүп атабыз да. Ал эмес мына билимге, илимге жеттик деген биз деле 2005 жылкы революциянын түшүмүн алдырып эле жиберип эле кайта эле авторитаризмге кирип кетпедик белек. Ошон үчүн 2010 жылы кайта революция жасашка туура келип атат да. А тем более традициялык коомдогулар демократиянын жолуна түшүш өтө кыйын экендигин көрүп атабыз да. Ушу демократия менен диндин байланышы деген талкуулап аткан бир четибиз ушундан болуп атат да. Сиздин пикириңиз кандай уланажы? Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар. Учурдан пайдаланып баарыңыздарды жалпы ыйык Рамазан айы менен куттуктап өтөйүн. Рахмат. Жана бул жерде белгилеп айтчу нерсе, мен эми баягы позициянын да оппозициянын да өкүлү эмесмин. Негизинен өзүмдүн ой пикиримди билдирүү максатында келгем. Бул жерде эми радио угурмандарга түшүндүрүп айта турган болсок, мына ислам башкаруу, ислам принциби дегенде бул теократиялык. Аллахтын же болбосо жараткандын айтканы, жараткандын өкүмүнүн негизинде башкаруу. Ал эми демократия болсо бул элдин бийлиги, элдин талабы жана элдин ошол коюп берген неме баягы элдин шайлаган башкаруучусу башкарат деген неме да, ошол айырмасы ошол. Мына Орозбай агай белгилеп өткөндөй, өзүбүздүн локалдык мына Кыргызстаныбызды алсак, демократиялыкка кирдик, анан кийин 2010 жылы баягы толкундун негизинде элдин башкаруу, элдин башкаруусу дедик, бирок барып барып эмнеге келдик? Демократиялык принциптердин толугу иштеши үчүн төрт нерсени болушу абзел. Биринчиси бул мыйзам чыгаруу органы, депутаттарыбыз канчалык эффективдүү иштеп берип атат, ошол чыгарган мыйзамдарыбызды аткаруу бийлиги канчалык деңгээлде аткарып берип атат. Үчүнчү негизги маселе бул сот органдары. Сот органдары ошол өлкөдө канчалык адилеттүү болуп атат. Андан кийинки эң негизгиси бул бизди башкарган президент, баардык нерсени карап турган ошо өлкөнүн гаранты, мамлекет башчысы канчалык ошол ички тышкы саясаттарды активдүү жүргүзүп берип атат. Ал эми дин менен салыштырганда ислам дини эмнеге актуалдуу акыркы убакта көп сүйлөнүп баштады? Себеби дегенде бир тараптан баягы исламдык жала жаап каралоо болуп атса, экинчи тарапта бул исламда да өтө чоң бир прогресс болуп атат. Исламды тутунгандар, ислам динин кабыл алгандар, бул ошол эле аалымдаш процесстин негизинде Америка Кошмо Штаттарында мына өзүбүз көрүп атабыз, Европада күндөн күнгө мусулмандардын саны көбөйүп атат. Бирок кандай канчалык деңгээлдеги баягы уровеньдери, деңгээлдери кандай экени бул талаш маселе. Ал башка маселе. Бирок өнүгүп атат бир жетиненчи. Эмнеге дегенде өнүккөн өлкөлөрдөгү негизги проблема бул социалдык көйгөйлөр. Ошол эле наркомания, педофилия, гомосексуализм, же болбосо ошол терс баягы социалдык өнүгүүгө терс бөгөт койгон маселелер болуп атат да. Муну жаңгыз тынч нерсе бул бирдемкеге ишеним болуп атат. Ошо ишенимдин негизги көбүнчө ислам динин кабыл алып атат. Муну дагы кабыл алышыбыз керек биз негизги неме катары. Эми бул сиз ислам жалаң эле теократия дегениңизге макул болуш кыйын. Себеби дегенде ислам ареалында бир дагы теократиялык мамлекет жок. Ошон үчүн эми Саудия Аравия падышалыгын теократияга жакыныраак бир аз. Бирок алар деле парламент бар, азыр бир топ прогресс жолго түшүп атат. Алар деле аялдарды машина айдаганга, стадионго барганга, киного барганга уруксат берип атат, абайы кийбегиле деп атат. Бул деле ушул азыркы болуп аткан өзгөрүүлөр силер айткандай. Эми дагы бир маселе да, ушул бир маселени ачык айтып кетели. Радио угармандарга дин менен демократияны салыштырганга болобу негизи? Бул кандай кылып салыштырсак болот? Бул өтө оор баягы политологиялык сиз айтыңыз. Сиз эми Европада көп жашап келип калдыңыз, көрөлү. Политологиялык, философиялык бир чоң суроо десек болот. Анан муну адамзаттын басып өткөн тарыхында көргөнгө болот да, баягы жандуу мисалдар болгон учурунда. Ошол эле
учурунда Европада, орто кылымдарда теократиялык түзүлүштөгү мамлекеттер болгон да. Ошол эле кардиналдар, ошол диндин диний кызматкерлер бийликте болуп, көп маселелерди чечүүгө аралашып турушкан. Керек болсо ошол монополия кылып алган учурлар болгон. Ошол эле мисалы Библиядан башка философиялык китептерди окуп атып, Ватикан теократияда. Азыркы учурда да сиз айткандай эле Ватикан улантып баратат ошону. Бирок мунун туура эмес экендиги жашоо көрсөткөн да, тастыкталып, ошонун негизинде баягы диний протестантиялык агымдар пайда болуп дегендей реформа жүрүп, ошо христианизмдин ичинде дагы анан бара-бара анча-мынча кагылышуулар, керек болсо баягы мазхабтарга бөлүнүүнүн негизинде чоң чыр чатак киши өлтүрүүлөр, массалык кыргындар болгон. Бирок ошолордун акырында жүрүп жүрүп отуруп булар жолун табышты да. Тынчтыкка кандай ишенимде болбосун адам же кайсы этностон болбосун бир мамлекетти чогуу башкаруу же чогуу жашоого үйрөнүп калышты десек болот. Эми акыркы экинчи дүйнөлүк согуш, биринчи дүйнөлүк согушту эсептебегенде кийинчерээк булар тымтымакка келишти да. Анан эми ошол эле жолду биз ислам башка диндердин ичинде ушул активдүү болгон баягы адамдардын жашоосуна чейин терең таасир бере турган бир дин катары исламды бааласак болот. Себеби исламдын ичинде жана Улан мырза айтып кеткендей көз карашта болгондор дагы бар. Баягы мамлекеттик башкаруу исламдын негизинде гана болуш керек дегендер бар. Жок, андай эмес дегендер дагы көпчүлүктө. Бирок ушулар бир пикирге келип отуруп баягы динди жөн гана бир бийликти колго алып, ошол бийликтин негизинде өзүнүн кызыкчылыгы үчүн пайдалануу үчүн эмес, баягы тынчтык жолунда адамдарга баягы адилеттүү бир мамлекет түзүүгө мындай жардам бере турган негиз катары колдонгон бир коомдор түзүлө баштаса, ошондо баягы демократия менен дин айкалыша баштайт да. Себеби дегенде ошол демократиянын негизги принциптери менен исламдын негизги принциптеринде мындай дал келүүчүлүк бар десек болот. Ооба, туура. Ошол эле адилеттүүлүк, адамдардын укугун тепсебөө, ишеним эркиндиги сыяктуу ошол эле уурулуктан алыс болуу. Уурулук дегенде ошонун ичинде баягы чоң масштабдагы коррупциялык иштерден алыс болуу дагы демократияда деле бар, исламда деле бар да. Болгону дал келбеген айрым маселелер бар, аны чечкен өлкөлөр да бар да. Ошол эле Малайзиянын мисалында карасак болот. Мисалы үй бүлөлүк мамилелер тууралуу өзүнчө эме мыйзамдарды киргизүү менен баягы шариятка дагы дал келген, демократияга да дал келген мамлекетти түзө алышты. Ошол эле экономикалык системада дагы мисалы ошол эле пайызды жеш арам болгон болсо, азыркы учурларда ислам банктарын биринчи ислам банктары өнүгүүдө болуп атат. Керек болсо ошол эле Европада, батышта да ошол исламдык принципте иштеген банктар пайда болду да. Мындай караганда Улан мырза айткандай чынында эле өнүгүү бар. Баягы экөө бирдей кетип атат да. Бир жагынан түшүнбөстүктөр, келишпестиктер, кагылышуулар. Бирок ошондон сабак алып алдыга жылуу баары бир баягы адамдын жашоосунда мындай процесс алдыга жылуу жүрө берет дегендей прогресс болуп келатат десек болот да. Бул жерде исламда, исламдын булактарында деле иши убакта силер жалаң мусулман мамлекетин куруп алып жашагыла деген жер жок. Мухаммед Файмарус деле силер халифатты куруп алып жашагыла деп айткан эмес. Ал өзү хадистерде айтылган менин заманым эң жакшы заман деген. Андан кийин менден кийинки төрт адилеттүү халиф келет, халиф Рашидиндер. Ушулардыкы жакшы болот заман. Андан кийин ар жагы акырындап кыйын замандар болуп кетет деп өздөрү айткан. Айткандай эле төрт халифтин башкаруусу бүткөндөн кийин ал бүтө электе деле халифтерди өлтүргөндөр чыкты. Анан султанат пайда болду, эмират пайда болду, советтик башкарууга жакындаган башкарууларга өтүп кетти да. Ошон үчүн бул теократия исламда Мухаммед пайгамбардын заманында адилеттүү заман, бул адилеттүүлүктүн алтын доору деп айтылып жүрөт тарыхта деле. Ошондой болгондугу үчүн адилеттүүлүк болгон. Эми дин менен демократияга келгенде диндин негизи өзгөрбөйт,
Куранда кандай жазылса, хадисте кандай айтылса, дин ошондой ойдо. А демократия деген бул өзгөрүп тура турган нерсе. Демократия толук калыптан элек дүйнө жүзүндө деле. Демократияны улам коргоп, сактап турбаса, демократия бузулуп кетип атпайбы? Мына Европанын мисалдарынан деле алалык. Анан адилеттүүлүктү деле Европа, башка мамлекеттерде деле коррупциялык шатактар дегендер көйлөлүп атпайбы? Ошон үчүн бул диндин демократияга тиешелүү жагы менен турмушка тиешелүү жагы демократияны салыштырып карасак болот. Силер менен ушул оюңарга рахмат. Сизге дагы мүмкүнчүлүк берелик ушул боюнча өзүңүздүн. Толуктап кетчү нерсе бул ислам менен демократиянын айкалышы деген негизди бул практикалык негизди айтып өтсөм, баардык нерсе барып келип эле светтик деген принципке такалып эле ошон тегеренде эле мүдүрлүм чалынып калат экен да. Мисалы Кыргызстанда байкасак, бир топ баягы ислам динин жашап баштаган, эгемендикти алгандан кийинки кишилер, мамлекеттик кызматкерлер ошол эле эмне бүгүнкү жумуштан чыгып калды. Баягы эле сакал маселеси, көлөч маселеси, анан эч нерсе жок калганыңыз менен 40 күнгө дааватка барат эле маселеси, анан баягы эми даават исламдын парыз эмес да. Жок, анан ошол бир баланс маселеси болуп атат да. Анткени светтик маселеде эмне деп атат? Ишенсең өзүңө ишен деп атат. Свобода вероисповедания бар бизде. Каалаган диниңе ишен. А бирок ал нерсеге каалабасаң ишенбейли го. Саясий аренада башка жерде жайба деп атат, өзүң иште. Ошол маселе боюнча мына атактуу аттарын айтпайлы коем, көп киши чыгып алып башка жерлерде барып анан ошол салафизмге кирип кетишти, вахабизмге кирип кетип агрессиянын негизинде бир ошондой бир айкалышпастыктар болду. Анан мына 20 канча жыл өткөндөн кийин быйыл Рамазан айында байкадым, баягы Кыргызстанда ислам дини социалдык жашоонун негизги маанилүү бир бөлүгү экенин элдер түшүнүптүр. Мурда бир орозо кармасаң башкача каратчы. Азыр ар бир үйдө бирден орозо кармаган киши бар. Ошол эле туугандардын ортосунда ар бир үйдө бир жана узун көйнөк кийген, көлөш кийгендерибиз бар. Ислам деп түшүнгөн. Узун көйнөктөн эркектерди айтасызбы? Же аялдарды айтып атасыз? Эркектерди айтып атам. Баягы исламды жаман болобу, жакшы болобу бир негизги түшүнүгүбүз бар. Узун көйнөк деле исламдын кийими эмес да. Салтыбыздын, жашообуздун бир бөлүгү экенин элдер түшүнүп калды. Бирок сиз айткандай баягы исламда сөзсүз эле баягы халифат курасың, тигүү деген мажбурлоо жок. Дүйнөлүк практикага караганда, мисалы ошол ислам принципи менен шарият принципи менен демократиялык принципте айкалышуулар бар, бирок карама каршы келген маселелер дагы болуп атпайбы? Ошол маселени бир жаңы модель ойлоп чыккан, же болбосо жаңы моделди ошол жашоодо колдонгон кимдер бар? Ошол негизги суроо да. Ошол боюнча айтпайсызбы? Ошол боюнча айтканда, мисалы жанагы ушул араб жазы дегендер карама каршы келген жагы кайсы болот деп айтасыз биздин пикирибиз боюнча? Карама каршы келгенде, мисалы араб жазын алып өтсөк, негизги бул жердеги баягы ийилдин дүрбөшү каяктан болуп атат? Бул ошол эле исламдагы аялдардын акысы корголбой калды деп атат. Өзүңүз көргөндөй Сауд Арабиясында мисалы кинотеатр 2018 жылы ачылып атат, канча жыл жабылган. Аялдардын ошол көчөдө жүрүшү, машина колдонуусу, башка жерлерде неметириши, жүргөнү. Анан экинчиден баягы ислам деп такап туруп эле ошол ислам мамлекеттеринин канатына киргендер бар, колуңду чаап салуу, бутуңду чаап салуу, кыңк этсең башыңды кесип салуу, баягы бир тиранизм менен адам акысынын ортосунда бир айкалыш, карама каршылык маселе болуп атат да. Ошол негиздердин ортосунда бир проблемалар болуп атат. Рахмат. Эми дагы бир суроону талкуулайлык. Урматтуу радиочулар, эфирде болсого, студияда адистер улан Ажиз Исаков жана Эсенгелди Жумакунов. Суроолорун үчүн телефон 68 06 06. Бизде эми исламдын негизги максаты, аны мына Эсенгелди ажы айтып өттүңүз, акыйкаты, чындыгы биздин жашообуздун башкарган мыйзамдарга таасири тиеби? Ушулардын ушул жөнүндө талкуулайлы. Мыйзамдарга дейсизби? Исламдын принциптеринин мыйзамдарга таасири тийип атабы? Бизде улам конституция кабыл алып атабыз, мыйзамдарды иштеп чыгарып, мыйзам кабыл алып атат. Жана сиз ушул ойду баштагансыз. Адилеттүүлүк боюнча, башка жактар боюнча, толеранттуулук боюнча исламдын. Сиз өзүңүз дагы белгилеп кеттиңиз башында эле, жана демократия деген бул элдер ойлоп чыгарган нерсе болуп атпайбы? Дин болсо
Кудай тарабынан берилген нерсе. Эми бул биздин милдетибиз, тапшырмабыз ушул болуп атат, баягы экөөнү кантип айкалыштырабыз дегендей. Анан демократия мындай карасак батышта өнүккөн, батышта пайда болгон бир көрүнүш. Бирок ошол бизге келип атат баягы жакшы нерсени баары бир адамдар салыштырып карап көрүп алып аткандай эле биз дагы алып атпайбыз. Анан демократия баягы элдин башкаруусу болгон үчүн элдин каалоосуна жараша өзгөрүп турары бул ачык нерсе да. Себеби дегенде көпчүлүктүн чечими менен ошол эле референдумдар менен же болбосо ошол депутаттардын көпчүлүгү менен мыйзамдар кабыл алынып каалаган өзүнө жаккан мыйзамды чыгара бергенге эмеси бар да, жөндөмү бар. Таасири бар. Таасири бар. Анан эгер коомдо динди карманган кишилер көп болсо, өзүлөрү каалаган бир маселеге ошо демократия аркылуу жетүүгө мүмкүнчүлүгү бар да. Себеби ошол эле өзүнүн өкүлү болгон депутаттар аркылуу болобу, же болбосо ошол референдумдар аркылуу болобу, өзүнүн каалаган. Бирок бул жерде баягы эң баса белгилей кетүүчү нерсе баягы адилеттүүлүктү, дин тутуу эркиндигине өтө басым жасоо керек да. Себеби бул исламда да болгон нерсе. Баягы көпчүлүк мусулмандарыбыз деп эле динди карманбаган, же болбосо ишенген бирок көп деле мындай берилип кетпеген адамдарыбыз бар да. Биз ошолордун кыжырына тийбеш керек да, баягы мусулмандарчы. Баягы ортодо конфликт болуп мындай чыр чатакка айланып кетпеш керек. Диний негизде конфликт чыкпаган, чыгарбаганга аракет болуш керек да бул жерде. Эки тараптан тең. Эки тараптан тең болуш керек. Динге ишенбегендерден дагы, дин туткандардан дагы ошондой. Биринчи ирет дин туткандар сабырдуураак болуш керек. Дин туткандар эми өзүлөрүнүн эмеси боюнча деле, китеп боюнча болобу, хадис боюнча сабырдуулук өтө чоң экендиги айтылып келет. Ошол эле орозо айында демократия өзү деле мындай бири бирин сыйлап, бири бирине чыдамкайлык менен мамиле кылганда бул жерде мындай да, биз унутуп калып атабыз да, демократия чөн эле жайдак жерден пайда болуп калган жок да. Ошол эле Америкада, ошол эле Франциянын революциялары, американын революцияларынын чыккан себептери, анан кабыл алынган декларация, башка нерселердин баары ушул диндин таасиринен келген маданияттан болуп атат да. Адилеттүүлүк бериптир, эркиндик бериптир Алла Таала бизге деп декларацияларынан жазып атпайбы? Ошон үчүн биз эркин болушубуз керек деп туруп эле ошол демократиянын хартияларынын башында деле туруп атат. Адамдын укугу боюнча хартияларда деле ошол дин, ошон үчүн бул христиандыкчылыктын таасири чоң Европанын маданиятына, өнүгүүсүнө, өсүшүнө. Ошон үчүн бул жерден баягы салыштырып караганга негизибиз бар, бирок диндин таасири чоң экендигин да унутпашыбыз керек бул маселелерге. Ошон үчүн исламдын деле чоң таасири бар Европага. Албетте, туура айтасыз. Дегенде бул эми ислам дининде деле белгиленгендей эле бул диндердин түбү бир болуп атпайбы? Ооба, кудай бир болгон үчүн Авраам дини, Ибрайим пайгамбардын диндери деген ат бекеринен коюлган жок да. Ошол эле Иса пайгамбар биздин да пайгамбарыбыз болуп эсептелет. Ошол эле Библияны деле биз кабыл алабыз негизи. Авраам деп жүөттөр айтып, мусулмандар Ибрайим пайгамбар деп, христиандар деле Ибрайим пайгамбар деп эле колдонуп атпайбы? Авраам орелиги деп эле пайгамбарлардын баарын эле биз мусулмандар баарын сыйлашат. Ибрайим пайгамбардан баштап акыркы пайгамбар Мухаммед пайгамбарга чейин эле баарын китептерин сыйлайт мусулмандардын. Куранда жазылып турат, ал китептерди сый мамиле кылбасаң сенин ыйманың. Туура айтасыз. Ошол эле Америкадагы сиз белгилеп кетпедиңизби диндин таасири боюнча? Бул Алексис де Токвиль деген бир чоң саясаттануучу ошол китебинде да Америкада кандай демократия пайда болгон дегенде ошону да эскерет экен да. Баягы чиркөөлөрдө элдер чогулганда маселелерин талкуулап баягы бир платформа түзүлгөн да, маселелерди талкуулап чечип салымдарын кошуп мисалы керек болсо ошол Американын коомчулугу бир топ Европа коомчулугуна караганда динге жакын да. Ооба, кинолорунда дагы бул элементтерди көрсөтүшөт. Ошол эле Голливуддун кинолорунда сөз бир көбүнчө чиркөөнү көрсөтүп кетишет, кудай жөнүндө дуа кылып ийишет кыйынчылыктарда дегендей. Америкада кудайга ишенбеген киши президент болоруна мен шегим бар.
Толуктап кетсем эгер мүмкүн болсо. Бул жерде ислам менен демократиянын айкалышуусу дегенде бул жерде идеологиялык маселе болуп атат да. Сен кандай принцип менен айкаласың? Консерватордук принципи же неолибералисттик принцип менен айкалышасыңбы? Анткени өзүбүз башта айтып өттүк. Дин бул Кудайдан келген өзгөрүүгө учураган өзгөчө ислам дин. Кыяматка чейин барган так нерсе. Деп. А демократияны болсо элдер ба ыгынан нугуна жараша өзгөртө берет экен. Ошон үчүн консерватордук принцип менен кээ бир нерсени катуу туруп каласыңбы? Же баягы неолибералисттик жакын принцип менен өзүң жаныңа башка нерсенин баарын сата бериш керек, өзгөртө бериш керек деген принцип менен барасыңбы? Ал эми сиз жана айтып өттүңүз, бул азыркы жана исламдын көбөйүшү мыйзамга таасири барбы дегендей бир маселе көтөрдүңүз да. Динибизде, коомубузда исламдын тарашы. Мен практика негизинде бир мисал айтып өтөйүн. Айтыңыз. Баягы Кыргызстанда ташты аргытса, ислам жаатында ташты аргытсаң деле, бери аргытсаң деле чубага жагат эткен. Чуу башталды, чубага же 2 айыл алып коюптур. Бул светтик принципке, демократиялык принципке, биздин конституцияга айкыры, анан төп келбейт, жазаланыш керек, ал келиш керек, бул келиш керек деп. Андан мурун деле парламентте талкууланды ба, көп аялдуулук маселени ратификация кылып койсок депчи. Чубагажынын бир сөзү көп нерсени токтотуп койду. Эй деди, мен атка минер чоңдордун көбүнүн экинчи, үчүнчү никелерин кыйып бергем. Бул жерде негизги принцип бул исламдык принцип нике деди. Сенин ал жанагы немеде алып аткан, ЗАГСта алып аткан күбөлүгүң ал формалдуу нерсе. Ошон үчүн биринчи Кудайга баш ийгиле. Өзүңөрдө деле 2-дөн 3 аял жүрбөйт дегенде жин болушту. Туурабы? Ошон үчүн кээ бир ошол баягы биздин принциптин мыйзамды өзгөрүүсүндө же болбосо башка нерсе болушунда ошол таасир этип коет экен да. Экинчиси шайлоо. Баягы 6 жыл 5 жыл чыкпай жүрүп эле азыр өзгөчө акыркы маалда келип атат. Молдо келер шайлоо учурунда эске келип атат да. Эмнеге дегенде бир депутат 50-100 кишини акча берип атып бир кафе караганы чакырат экен. А молдоки 200-300 кишини бир жума намазына чакырып туруп сөзүн сүйлөп коет. Бул сөзүн сүйлөрүн сүйлөйт, бирок ошолор ошо молдо айткан кишиге добуш береби, бул башка маселе. Бул Текебаев деле айткан, мына айттарда каралачы дейт, миң деген кишилер келип атат площадка, бир да партияда мындай электорат жок деп. Бир Текебаев ойлоп жүрөт ошол тиги намазга келген элдин баары ошо имамдын айтканын жасайт экен. Ал башка маселе. Ар ким намаз үчүн келет, өзүнүн диний милдети үчүн келет. Ал ошо молдонун айткан сөзүн аткарайын деп келбейт да, бул жерде айырма бар. А сиздин деле ошол жана сиз жана ошо саясатчыларга окшоп жаңылып атасыз. Бир чоң саясатчы деле имамдардын баарына ошо диний реформа деген акчаны ошол жака буруп жибергенин сиз жакшы билесиз. Окутуп атабыз деп аларга стипендия бердирип, ошолор СДПКны болушуп добуш берип атабы? Же ошолор СДПКнын таламын талашып атабы? Жок. Ал дин менен саясат көп бөлүнгөн нерсе. Анын үстүнө молдолор бата кылып койду да тарап кетти. Рахмат, муну мага Кудай берип атат деп коюп. Так что бул талаштуу маселе. Ал бүт эле ушул келип эле анан бир саясатчы 15 кишини чогулта албай калса, молдого намазга 50 киши келсе, бул демек молдо тиги партия түзүп алса жеңип кетет деген ойду айткыңыз келип атат да. Бул анда мен ал неме азыр элдин баягы эл өкүлдөрүнүн түшүнүгүн айтып атам да. Эл мечитке намаз окуйунда парыз үчүн барып атат ал. Ал ушунун айтканын жасайын деп айткан жок. Ал имам Курандагы хадистегини гана айткан акысы бар. Саясатты мечиттин айткан акысы жок анын. Жок, туура, бирок баягы эл өкүлдөрүн же шайлануучунун ушу көз карашын айтып атам да. А сиздин айткан нерсеңиз туура. Ал жерге эл аркыны беркин агитациясын угайын эмес. Өзүнүн баягы моралдык, өзүнүн баягы муктаждыгын алайын, Кудай эмне деп атат, пайгамбар эмне дептир деген сөздү угайын деген менен баратат. Максат ошол ал анан ошол диний негизде партия түзгөнгө тыюу болгон менен ошол динге ишенген кишилер түзгөн партиялар деле бар, бирок даже карандабай эле калып атат шайлоолордо. Так что бул жагында маселе бар. Сиз жана өзүңүз дагы белгилеп кетпедиңиз, Улан мырза, диний ишеним бир болгону менен диний ишенимдин ичинде дагы көптөгөн мазхаптар, жамааттар, агымдар керек болсо, ар бир кишинин кичинекей болсо дагы субъективдүү өзүнүн көз карашы бар да. Анан ошол эле саясатты ошол аткаруу же мыйзам чыгаруу же болбосо ошол экономиканы башкаруу боюнча дагы ар кандай
Немелер бар да көз караштар. Ошол эле неолибералдык көз караш бар. Же болсо социализмге бирөө дагы эле ишенгендер бар мисалы. Ар кандай көз караштар бар. Ошон үчүн программалар ар түрдүү болушу мүмкүн. Анан азыркы доордо мындай экономикалык же болсо башкаруу бир ар кандай өлкөлөрдүн моделдери ар кандай дегенде ошон үчүн диний көз караштагы адамдар сөзсүз эле бириге калып эле бир модель чыгара калат деген дагы мындай туура эмес деп ойлойм. Себеби аны мындай профессионалдуу түрдө ошол илимдерди билген же практикада көрсөткөн адамдар өзүн сунуштап эметсе аны ошол динге ишенбегендер деле ар кайсы диндеги адамдар деле колдойт. Себеби ислам дининде деле мындай нерсе бар да, ошол Матуриди акыйдасында деле баягы профессионалдуу болуп адилеттүү болсо башкаруучу мусулман болушу деле шарт эмес деген. Ооба, бир принцип бар. Бизден маскапта ушундай. Ошон үчүн баягы кээде биз жаңылып алабыз. Адам намаз окуса эле келе калып жакшы нерселер жаза берет го. Ошол намаз окугандар кандай саясат жүргүзүп атат көрүп атпайбы? Ошол эле Малайзиянын жана азыр кызматтан түшүп суракта жүргөн Наджиб премьери миллиарддаган акчаларды урдап атпайбы? Намаз окуган киши коррупциялык эмелер айрым статистикалык маалыматтар боюнча эң коррупциялашкан өлкөлөр тилекке каршы мусулман өлкөлөр. Ошон үчүн баягы бул жерде дүйнө таанымын кенем болушу, кругозордун кенем болушу, нафси жок болуп атат да. Ошол тарбиялык кетип калып атат нафси. Ошолорду баягы ичке сиңирип мындай өзүн адамдык личностко катары өткөргөн адамдар болсо ал бул демократияга да салым болот. Ошо элдин бакубаттуулугуна да салым болот да. Анан жөн эле биздин маскапта же биздин динде деп эле эмете бергенде ал жерде мындай талаш тартыштар чыгат да. Бул Европа эмне үчүн светтик принципке өткөндүн себеби да ушул да. Диний негизде Европада 30 жыл согуш болгон. Анан кое бул динди мамлекеттен бөлбөсөк диний негизде согуша берет экенбиз деп анан кийин Вестфаль модели ушу түзүлүп 1648 жылы диний негизди жок светтик мамлекет модели ушундай иштелип чыкты да. Диниңди тута бер, каалаган диниңди карма бер, динди тутпасаң өзүң эркиң, бирок саясатка аралаштырбай эле динди деп туруп анан ошол жерден Европа мына өнүгүүсү ошол жолдо болуп атпайбы. Светтик деген түшүнүк ушундан келди да. Ошон үчүн бул диний негизде мына бизде деле Улан мырза туура айтып атат, Улан ажы. Биздин эле 40 кичинекей Кыргызстандын ичинде исламдын ичинде канча агымдар пайда болду? Ар бири өзүнүкүн туура дегендер бар. Ошон үчүн коргоо кеңешинде 2014 жылы чечим кабыл алынбай биздин өзүбүз элдин көнүп калган салттуу болуп калган ханафи мазхабынын Матуриди акыйдасынан ошону негиз кылалык. Толеранттуу мазхаб биздики, элде ошону көнгөнбүз. Ушуга жери биздин эмебизге ылайыктуу деп ушуга кайта келбейт, келгенге аракет кылып атпайлыбы? Ага болбой эле такфириттик көз караштагы адамдар чыга калып эле баланча депутат туура эмес сүйлөдү, ага жаназа окугаш керек, баланча мындай деди, давай эки аял алгыла, мен айтпасам ким албайт деп эле светтик принциптерге аралашып кетип атышпы? Бул жерде ошол исламдын принцибин өздөрү бузуп атат диний адамдар. Себеби ошо тарыхта эң шыр чатак боло турган адилетсиздикти ислам өлкөлөрүндө деле болгон нерсе бул динге жамынып алып ошол динди мындай курал катары колдонуп кеткен учурлар болгон да. Ошол эле өзүнө жаккан, өзүн колдогон сын пикир айтпаган молдолорду жанына алып алып, сын пикир айткан адилеттүү көз карашты айткан молдолорду зинданга салып өлтүргөн окуялар көп да, чоң алымдарды деле. Азыр атыңызды айтып сурооңузду бере бериңиз, эфирдесиз. Чоң рахмат, бул Бишкектен атам Нурница. Алло, катуураак сүйлөсөңүз угулуп атат. Бул Бишкектен Нурницам. Нурниса, айтыңыз сурооңузду Нурницам. Мен берейин деген суроом, оюм жана сиздерден такай угам, анан кийин ошондо мен бул жеке өзүмдүн оюмду айткым келет. Сиздер ушуну айт, дин менен кыргызчылыктын айырмасын аныктап айтсаңыздар жакшы болмок. Экинчиси болсо, биздин элдин канындагы табигый шыгына карата бир нерселерди айтсаңыздар дагы бул аябай жакшы болот да.
бүтте биздин кыргыздын канында эмне бар, эмне ойнойт? Кыргыз ошол өзүнүн канындагыны мындай башталып кетет эле да. А дин менен кыргызчылыктын ортосундагы мындай айырманы азыр көрүп атасыздар өзүңүздөр. Сот тармактардан көрүп атасыздар. Кийимибизге чейин, бардыгына чейин мындай тытыш, мындай кармашуулар жүрүп атат. Чоң рахмат. А, рахмат айтыңыз. Биз бул маселени талкуулаганда сиз укпай калгансыз го. Кыргызстандын салттары жана ислам деп биз 24-нчү майда талкуулаганбыз, бирок бул маселеге биз дагы кайрылабыз. Рахмат сизге кызыгуу туудуруп аткандан кийин ушул суроого дагы кайрыла кетсеңиздер, маселе болгондо кыргызчылык деген, дин деген кандай айырмасы барбы, өзү мындай карама каршы маселелерби же бири бирин айкалышса болобу деген маселелерди ушундагы жоопторду айта кетсеңиздер. Мен кыскача токтолуп өтсөм Нурнисаимга. Баягы кыргыздын бир сыры бар, кемер кур кемселетүк ак калпагын дейт, кээ бирөө билбей жүрөт анын баркын дейт. Биздин негизги бул исламдан тышкары, же болбосо исламга жат кыргыздын салтында жаңгыз эле карап көрсөң бир нерсе бар, ал дасторкондогу бир 50 грамм айнек бир нерсе. Ошонун ичинде суюктук кирет экен. А жалпысынан алып көргөндө ошол биз ошол кемер кул кемселетүк ак калпагыбыздын көбүбүз ошонун баркын билбей жүрөбүз. Анан барып анан упузун Пакистандын кийимин кийип алабыз. А кыргыздын ошол аң сезими, ойлонгону, биз баягы көчмөн болсок да ошол исламды өзүбүздүн түшүнгөнүбүздү өзүнүн деңгээлибизде жашап жүргөнбүз. Туура маселе көтөрдү да бул жердечи. Анан бирок кыргызчылык менен кыргыздын каада салты менен теңирчиликти аралаштырбаш керек. Көп ошону аралаштырат да, бири бири менен айырмалай албайт. А бирок жана айтып өткөн маселем ошол эжеке. Туура маселе көтөрдүңүз, рахмат. Эми дагы бир маселе да, бул эмден агы америкалык француздук либералдык революциялардын агымы маселе боюнча көтөрдүңүздөр. Ушул демократиянын негизги принциптери, анан биздин ислам дининин негизги принциптерине бир аз токтолсоңуздар. Кандай айырмалар бар? Биздин исламдын негизги принциптери кайсыл? Негизи аты айттыңар өзүңөр деле. Анан ушу демократиянын принциптери ушуга дал келеби же дал келбей калабы? Ушуну бир баса белгилей кетсеңиздер. Ислам тарыхынан карап көрсөк, мисалы пайгамбарыбыздын жашоосунан, ошол эле Медина шаарына көчүп баргандан кийин бир мамлекет тибинде бир башкарууга ээ болуп, мусулмандар бир бийликте болгон учур болгон да. Ошол жерде деле карап көрсөк, ошол демократияга канчалык жакын экендигин көрсөк болот да. Мисалы ошол эле, биринчиден дин тутуу эркиндиги, бул демократиянын принцибинде бар, биздин светтик конституцияда да жазылып турат. Ошону практика жүзүндө пайгамбарыбыз көрсөтүп атпайбы? Ошол эле Медина шаарындагы жөөттөрдүн же болбосо иудея динин карманган еврей халкынын коомчулугу менен биргеликте бир шаарда жашаганга мындай мүмкүнчүлүк түзүп берген. Ал жерде аларды кодулаган эмес, баягы башка динде болгону үчүн бияктан чыгып кет, же болбосо сөзсүз исламды кабыл ал, кабыл албасаң жок болосуң деген коркутуу үркүтүүлөр жок. Тескерисинче алар менен тарыхый бир документке кол коюшкан да. Аябай сонун келишимде ал. Ошол жерде айтып атат, өзүңөрдүн Медина макулдашчусу. Медина макулдашчусу. Бул боюнча атайын ошол илимий изилдөөлөр жүргүзгөн чоң чоң тарыхчылар дагы жазып кетишкен. Керек болсо ошону биринчи конституция катары баалашат да ошол документтечи. Ал жерде айтылып атат, ошол еврейлердин өзүңөрдүн укугуңар менен, өзүңөрдүн диниңердиндеги өзүңөрдүн башкарууңар менен жашагыла деп баягы автономиялык бир укук берип атат. Бул мындай караганда светтик бир көз караш десек болот да. Бул жерде укук берип эле жөн койбой, алардын укугун коргоп берип атпайбы? Милдетин алып ошол Мединанын макулдашчусунда минтип жазып калган. Силердин мал мүлкүңөр, оокат дүйнөңөрдүн баары, өзүңөрдүн үй бүлөңөрдүн баарыңардын коопсуздугуңарды жердеги эле эмес, деңиздеги коопсуздугуңа чейин милдетин алган. Ушунчалык деңиздеги коопсуздугуна чейин макулдугун алган мамлекеттерде деле жок. Страховка кылып алып бир нерсе болсун төлөйбүз деп коет.
ушундай абдан ошон үчүн баардык суктангандыгы ошондон себептен да, бирок баягы исламгыйштарлыкта муну көп мисал кылып айткылары келбейт. Эми чындыгын айтыш керек, мунун бул мисалыңыз туура. Мына демократиянын ушул биринчи башталышы ушул ушунда мисал алса болот. Экинчисин шайлоо боюнча Улан мырза да белгилеп кетпедиби шайлоо маселесин? Ошол пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн кайткандан кийин, көз жумгандан кийин кимди шайлап, ким ордуна болот деп кеп маселе туулуп атканын өзү эле бир демократия. Себеби дегенде пайгамбарыбыз менден кийин бул болсун деп дайындаган эмес да. Дайындабаганы бул силер өзүңөрдүн акылыңар менен кеңешип, кимди жактырсаңар, кимди ылайыктуу көрсөңөр таап алганга кудуретиңер жетет деген бир бул хадистерде да бар эмеспи? Сиз ордуңузга бирөөнү дайындап кетиңиз анда деп, баягы сиз ошо түбөлүк жайга кеткен турат окшойсуз деп сөз болгондо айтат эмеспи? Мен да өзүм ушундай белгилерди байкап жүрөм деп. Анда биз кандай кылабыз дегенде, жанагы халифтер жөнүндөгү сөзүндө ушундай айткан, заман жөнүндө айткан, биз кандай кылабыз дегенде айткан, аны аалымдар эл кеңештирип өзүңөр дайындайсыңар, мен дайындабайм деп ошондой кылган. Бул да демократиянын бир үсүгү. Мына ошол жерде кийинки халифти шайлоо учурунда кадимкидей партия сыяктуу эле болгон да. Мединалыктар өзүнчө кетип, меккеликтер өзүнчө болуп, биринчи башканы шайласакпы деп анча мынча мындай чоң жаңжал болгон эмес албетте. Бирок мындай сүйлөшүүлөр, талашуулар болуп отуруп Абу Бакр радиаллаху анхты шайлап атышат да. Бул жерде кадимкидей бир шайлоо принцибин көрсөк болот. Эми албетте ал примитивдик түрдө азыркыдай өнүккөн шайлоо эмес. Жетинчи коомдо каякта азыркыдай бийлетен болсун. Ошол бар. Эл караңгы болсо. Анан кийинки учурларда халифатты мындай бийликти басып алгандан кийин ошол жердеги айрым уруулардын өкүлдөрү, күчтүү адамдар бийликти басып алышты да, төрт халифадан кийинчи. Басып алгандан кийин булар жанагы этникалык саясатка көбүрөөк кийлигип кетти, арабтарга өтө маани берип, жаңы мусулман болгон башка этностогу арабча сүйлөбөгөн элдерге эки стандарттык эмеге өтүп алышты. Кош стандарттуу кош стандарттык өтүп кеткен үчүн бул жерде оппозиция пайда болуп, баягы бийликке каршы шия пайда болуп атат, шииттер пайда болуп атат. Бул деле демократиянын элементи болуп атпайбы? Бийликке оппозиция пайда болуп атат. Ошол болуп атат. Анан ошого каршы бийликти ачык сындап кемчилигин айтуу принциби да болгон да. Ошол эле Умар радиаллаху анхтын учурунда баягы хутбада, бул аябай көп жерде айтылып жүрөт, хутбада кийим кийип, жаңы кийим кийип турса ошону сурап атат да, бул кийимди каяктан алдың? Баардыбызга эле бирдей бөлүндү эле, сеники эмнеге мындай жакшы болуп калды деп сахаба суроо берип атат мамлекеттик башкаруучуга элдин ортосундачы. Бул жерде демократияда сөз эркиндиги десек болот да. Ошого халифа терикпей кайра түшүндүрүп берип атат далилдери менен. Баласын тургузуп көрсөтүп, мына балама бөлүнгөндү, мага бөлүнгөндү экөөнү бириктирип туруп мен кийим тиктирдим депчи. Бул жерде баягы демократиянын принциби башкаруучулар элге отчеттүү болуш керек деген ошол неме бар. Бирок айрым салафи багытындагылар ошого каршы чыгышат да, бийликке ким келсе болду, ага мындай критика айтпаш керек, мындай ачык айтпаш керек, жанына барып кеңеш берип койсо болот деген сыяктуучу. Ошон бул жөнүндө Мухаммед пайгамбарыбыздын өзүнүн айтканы бар. Жихад жөнүндө суроо болгондо бул Ибн Ханбалдын муснатында бар. Биздеги Ибн Ханбалдын жактоочуларынан сурап көрдүм, ошо китеп барбы сиздерде которулган, кыргызча десем жок экен аларда. Аябай кызык жери бар да, ошондо жазган. Баягы эми ажылыкты бүткөрүп таш ыргытып жамыраттан келгенде бир киши сурайт экен, пайгамбар ушул жерде дейт кайсы киши деп. Анан кийин көрүштүрүшкөндө жанына барып жихад деген эмне деп сураса, ал киши жооп бербей коюптур. Барып ташты ыргытып дубасын окуп бүткөндөн кийин айтат экен, жана менден бир киши суроо сурап жүрдү эле десе, мен болчумун дейт экен да. Жихад эмне дегенде ошондо айтканда, жихад деген чыныгы жихад зулум падышанын кемчилигин бетин айтыш деген. Бул хадистерде деле бар, ошо муснатта да бар. Мына көрдүңөрбү? А кийинки салафтар болсо сындабагыла, андай кылбагыла деп мында бийликке ыңтайлаштырып кетип атат. Азыркы бийликтин эмесин сөз сүйлөп атат. Ошол да.
Эм бул жерде дагы бир маселе бар. Алымдардын ар адамдын эркин өз ыктыяры жана жүрүш турушу анын бул дүйнөдөгү жашоосунун натыйжасын жана акыреттеги ордун аныктагандай эле коомдун өнүгүүсү же артта калуусу анын мүчөлөрүнүн эркине дүйнөгө көз караштарына жана анын мүчөлөрүнүн жашоо түрүнө жараша болот деп биздин айрым аалымдар айтып жүрөт. Ушул туурабы? Кандай дейсиздер? Жүрүш турушубуз жакшы болсо жакшы жакка жол ачылат дегендей эле коом да кошо жараша болот деген пикирлерине. Улан мырза айтыңыз. Мен бир нерсе айтып өтөйүн. Палестина маселеси боюнча өткөндө бир Эрдоган кыйкырды, Палестина кетип баратат, Палестинаны еврейлер тартып алды, мусулмандар каяктасыңар депчи. Мен мына ажыга барганда тилекке каршы көрдүм да, биз мусулмандар азыр илимге, билимге көп мындай маани бербегендиги үчүн көбү жакыр болуп кетиптирбиз да. Ушул талашкан тытышкан деле майда нерселерибиз. Бул негизинен айтылган нерсеси туура маселе, баягы эшегине тушагы демекчи. Элдер канчалык сабаттуу болсо, канчалык принципиалдуу болсо, ошончолук күчтүү мамлекет болот дегендей. Өзүнүн акысын билсе. Жана ислам менен демократияны салыштырып өтүп, бул жерде ошол эки эле маселе, бир акыйкатты гана, экинчиси адам акысы. Эки тарапта тең ошол көзөмөлдөнөт, адам акысы желбегенге аракет кылынат, мамлекеттин бүтүндүүлүгү жана мамлекеттин болгон казынасы ба көздүн карагындай сактоо, аны кылдаттык менен пайдалануу деген маселе да. Ошол маселе, жанагы алымдардын айтып өттүргөнүн бир четинен чындык бар буларда. Эмнеге дегенде пайгамбарыбыз эле айтып өткөн да, өзүңөр кандай болсо башыңардагы башыңарда ушундай болот деп. Эми сиз мисал менен жакшы толуктап бердиңиз. Эми биз жыйынтык чыгаралы дагы, андан кийин сиздерге дагы бир сериядан сөз берем, буюрса. Мына мындай деп жыйынтык чыгарсак болот, кодоп айтам да. Ыйык Курандын жанагы күн күркүрөө деген сүрөсү бар. Ошондо мындай деген жазуу бар экен. Акыйкатта коом өздөрүндөгү нерсени өзгөртмөйүнчө Алланы өзгөртпөйт деп турат Куранда. Биз буга өзгөртүү киргизе албайбыз. Алла Тааланын сөзү эле айтып атат, коом өздөрүндөгү нерсени өзгөртмөйүнчө Алланы өзгөртпөйт деп. Мына биз атеисттик заманда жашадык. Алла Таала көрүп атат, адамдар кудайсыз заманда жашап атат. Адамдар өздөрү ушул туура эмес экен. Биз муну коомду өзгөртөлүк, бийликти башка кулаталы деп өзгөрүп чыкмайынча ошол бийлик туруп атты да. Биз деле өзүбүз мына азыр тагдырыбызды колго алып, сиз айткандай ар кандай жолдор болуп атат. Биз өзүбүз туура жол тандап алмайынча, ал биз Алла Таала муну бизди могул коом жасап берет, мындай кылып берет деп өзүбүздүн тилегибиз кабыл болуп, өзүбүздүн эмелерибиз аткарылышы мүмкүн, бирок коом мына Куранда жазылып турат. Эми мындай да хадисте да турат, силерди кандайына татыктуу болсоңор ошондой башкарышат деп турат. Пайгамбарыбыздын сөзү. Ал эми баягы кысар жан жигитиче айтканда, кыргыз орусча айтпыз, ишенбейт дейт, орусчасында айтып берейин: вами будут руководить так, как вы того заслуживаете, деп турат хадисте. Эми бул демократиянын негизги мазмуну да ушул. Көрдүңөрбү, дем менен демократиянын макул болуп атканы, бири бирине каршы келбейт. Эл мына кошуна мамлекеттерди, башкаларды айталык, авторитардык мамлекетке мамилеге чыдап жашап атат, мейли жашай берсин деп. Жок, биз мындай жашай албайбыз деп, мына кыргыздар эки жолу революция жасады, өзгөртөбүз, жакшы жасайбыз деп умтулуп атабыз. Мына ушул хадиске Куран кошулуп туура келет деп, биринчи жыйынтыкты ушундай кылсак болот го дейм да. Сиздер угуп турсаңыздар, анан пикириңиздерди айтасыздар. Экинчиси бар: ислам ар инсанды жана коомду өз тагдырына жооптуу деп карайт. Ошондуктан адамдар кандай башкарылып жаткандыгына өздөрү да жооптуу. Демократияда да ушундай. Адамдар кандай башкарылып атканына өздөрү жооптуу. Мына буга да бир Курандан мисал келтире кетейин силерге: о вы, которые уверовали, входите все в покорность и не следуйте по стопам сатаны, дейт. Баш ийип жашап, жакшынакай болгула дагы шайтандын жолун ээрчегиле, атат. Үчүнчү жыйынтык айтсак болот: демократия мезгил өткөн сайын өнүгүп келатат.
шайыр-шайырстыға жетелек. Арғанда айвасықтардың өттіп, ұлам жақшырып, күмандыра қаделет түрек болып баратат десек болат әмі. Бірақ исламдың теншілік, сауырдуылық және әделет түрек принциптері демократияның адамзатқа қызмат қылуысына жардан берет. Біздің принциптерді айтсақ болады қош сіздердің сөздерден, мен үшінде жиынтыққа келдім. Сіздер әм шуанчы өзіңіздердің ойыңыздарды айтсаңыздар, ошан мен әміз жиынтықтайлық. Ажыке сіз айтыңыз. Бұл бойынша исламдын демократияга болгон салымынан дагы бир немени айта кетсек, Мухаммед Хамидуллах деген чоң бир профессор болгон да, өзү индиялык болуп анан кийин ушу Парижде барып жашап, ошол жакта жалаң илим менен жүрүп өтүп кеткен киши. Ошол кишинин бир чоң изилдөөсүндө эскерет, жанагы эл аралык укук деген бир дисциплина, бир тармак бар го. Ошол эл аралык укук дейт, исламда пайда болгон экен да. Ошол боюнча атайын адабият, адабий бир жанр же болбосо бир илимий тармак өнүгүп тур исламдын учурунда. Ошондо жалаң баягы эл аралык укук, эл аралык мамилелер боюнча сөз исламдын таасири деп атабыз. Мына ошол эле биринчиден ала кетсек, бул кандай пайда болгон? Жанагы мусулмандар менен башка диндегилердин ортосунда кагылышуулар, согуштар болду го. Ошонун учурда пайгамбарыбыздын айткан исламдын практикасы ошол колго түшкөн туткундарга кылган мамиле, согуш жүрүп жатканда бир атайын бир укук болгону, согуштун эрежеси болгон, эрежесин койгону ага чейин такыр болмогон көрүнүш болгон. Мына ошолорду коюп отуруп, жанагы ошол эле дин тут эркиндигин басмырлоо, кыйноо жолу менен динге киргизбөө деген принциптер жүрүп отуруп, баягы эл аралык укукка жол ачкан экен да. Анан ошону Европа өзү өнүктүрүп практика жүзүндө көрсөтүп келатат. Рахмат. Эми сиздин пикириңиз салам. Мен кыска эле айтып өтөйүн. Мына ыйык Рамазан айында мусулман бир туугандарыма каалап өтөрүм дагы. Биз биринчиден тынчтыкты коргогонго жана сактаганга умтуналы, экинчиден уулуу өзүбүздөн жана үй бүлөбүздөн башталат экен. Ошон үчүн үй бүлөбүздү канчалык окуталсак, диний, светтик билим берип, өзүбүз канчалык оңолууга жана айлана чөйрөбүздү оңдоого умтулсак, мен ойлойм, буюрса коом жакшы болот. Анткени өзүңүздөр көргөндөй, биз демократиянын кульминациондук чектине жете элекпиз өзү кыргыздарчы. Ошон үчүн мына Кудай Таалам биринчиден акыл берсин баарыбызга, экинчиден ынтымак берсин. Эми урматтуу улан ажы, Асенгелди ажы, арызаңыздар кабыл болсун. Сиздерге келип кызыктуу маек куруп бергендигиңиздер үчүн рахмат. Бүгүнкү берүүбүз үчүн мен аяктады. Сиздер менен кийинки бейшембиге чейин коштошобуз. Саламатта болуңуздар, арызаңыздар кабыл болсун. Ороза туткандарга ушуну менен бүттүк.